Ардактуу кыргыз калкымсың, ар кыргыз кадыр баркымсың. Акындардан сиздерге андан ак дилден салам айтылсын. Акынды сыйлаган элим, айтышты сагынгандырсың. Кемеңгер кыргыз калкымсың, ой, кемибескенсиң, алтынсың. Келишкен уул кызыңдан керемет сөздөр айтылсын, ой, керемет сөздөр айтылсын. Жылуу сөз айтып алкаган жуп болуп чыктың, ай сабам. Карашың жандан башкача, чиркин, катуу сөз кантип айта алам? Каухардай баалуу сөзүңө калк кумары таркаган. Кыз жигит болуп калганда мен жүрмөк экенмин аркаңан. Ээликкен далай жигитти бул эки сөз менен жайкаган. Эсирип нарктан тайбайлык, эл не дейт бизди байкаган. Күйөөсү карап турбайбы муну кызгангансып аркадан, эй, кызгангансып аркадан. Күмүштү сууга салбагам мен, гүл жакшысын кармагам. Алтынды сууга салбагам, аккуунун өзүн кармагам. Ардактуу аял затына аруулук ырын арнагам. Айымдар менен айтышсам мен аяймын, абдан карманам. Эркекке жумшак сөз айткан эстүүнү көрсөм таңданам. Кекилик көрсө жайлагам мен, кезинде шумкар кармагам. Келин кыз менен айтышсам өзүмдүн өзүм карманам. Өрөп көп, бирок буулугам, өзүм да буга таң калам, эй, өзүм да буга таң калам. Эми сүйгөнү бар аялга мен сүйөм деп кантип айтамын? Күйөөсү бар аялга мен күйөм деп кантип айтамын? Аялым бар, балам бар, аны да сулуу байкагын. Анчалык аша чаппайлык, алдын алаң айтарым. Салмактап мыктың уралбайт, сабы жок болсо балканын. Төкмөлүк өнөр төрөсү, тизгинди кантип тартамын? Урматтап келген ар кыргыз, эй, бир кестең урматтуу Майра залкарын. Ошол Майра ападай болот деп мен дагы сизди байкадым. Залкардын жолун улантып, айланайын, айсаба, айтыштын тарткын арканын, эй, айтыштын тартчың арканын. Босторгой Оштун сулуусу, сен бой тартып өстүң ноокаттан. Бото көз сулуу карындаш, бирок бошобой жүрсүң оокаттан. Бошобой сенин жүргөнүң, бала деп өмүр сүргөнүң. Жалал Абадтын жеринен жараштың алган сүйгөнүң. Арнай берсин жолдошуң, эй, Сулайман тоонун гүлдөрүн. Балдар кыздарды көптөрүп, баатырын өстүр дүйнөнүн, эй, баатырын өстүр дүйнөнүн. Эй, багым сенсиң Кыргызстан, жаным сенсиң Кыргызстан, тамырымдан агылган каным сенсиң Кыргызстан, күнүм сенсиң Кыргызстан, үйүм сенсиң Кыргызстан, өмүр бою бүтпөгөн аңырым сенсиң Кыргызстан. Кыргызстан. Эй, обону менен чыкты элем Орошон Майраң апамдын, эркелеп ырдап, шаңкылдап, элимен далай бата алдым. Эми да колдоп алгыла, өчүрбөй чыктым айтышкаңа обонун барпың атамдын. Эй, Вали. Эй, сен кайдасың, мен кайда? Сен киреше, мен пайда. Агылып турган токтобой, сен деңизсиң, мен дайра. Салыштыра келгенде өнөрдүн түшкөн артынан, сен эстебес мен майра. Эй, көркөмүн сөздүн терейин, кызыл тилим керейин. Катылчу болсо бул байкем, катыгын колго берейин. Колдоп коштоп турсаңар, комузу бар агамдың, комуз ырдап жеңейин. Эй, кызыңар сөзүн камдасын, кызыр бизди жандасын. Кыйшыгыраак сөз айтпай, кыраным өзүн кармасын. Уктуңар сөзүн агамдын, тизгинди тартып ырдайм дейт, тилегин Кудай жалгасын. Эй, жаркырап жайнап жүргүнүң, жашооңду мыктап сүргүнүң окшобосун, байеке, бир күнүңө бир күнүң. Калып эле тартам дебегин, жеңемден окшойт тизгиниң. Эй, аманатка бул байкем кыянаттык кылбасын. Ардактап алган жубайын алтыным деп сыйласын. Ыйлачу болсо жеңебиз, пияз туурап ыйласын. Эй, арышыбыз кең бүгүн, укугубуз тең бүгүн. Бирок аял зат жүрөт кордолуп, айталы жашоо кемтигин. Бошобой жүрсүң оокаттан дедиңиз эле жаңы эле. Мен кордолгон аял зат үчүн айтышка чыктым мен бүгүн. Эй, суу болбосо балык жок, эл болбосо тарых жок. Дал ошонун сыңары, аял жокто жарык жок. Ырымдың угуп бир киши аялын сыйлап калса эгер, мага андан өткөн бакыт жок. Эй, баатыр өстүр дедиңиз, ооба, байке, өстүрөм. Аял затын сыйлаган эркекти баатыр деп билем. Азыр жалгыз кызым бар, кулак мурун кеспеген жанга туш болсо экен деп жүрөм. Акынбыз барктап кеп билген, акыйкат сырын жеткирген. Түркөйдү кызын сыйлабас, түзөл деп жүрүп кечкирген. Акылдуу жанмын мен делең, асылдың асыл деп билген. Балама да кызды сыйла деп бассам турсам жеткиргем. Аялды, аял затын сыйлайм дейт агадан акыл эскирген. Башыңды көпкө оорутпа, ой, баркын билсин деп кызыңдын, мен баламдын тушоосун кестиргем. Эми салмактуу сөздөн айталык, салтыбызга кайталык. Нарктуу сөздөн айталык, наркыбызга кайталык. Жакшайым Айсабаны биз жаныбызга тарталык. Комузу бар акынды бул комузу жок жеңем дейт, кокуяй кетпең аңтарып. Тоодой агам десеңчи сен, тополоң кылбай чаң салып. Ой, жеңең дадалай жеңделе, мага аялым эле жетишет, сен даң азапты салбаң анчалык, эй. Кыз күйөө далай жетилген, кырчындай кесте бекилген. Берендер далай жетилген, бел куда болуп бекилген. Бешик куда, бел куда, берите көбүш чечилген. Кутмандуу биздин бабалар кутубузду кармаган кулундай кезде байлаган. Жаштайынан балдарды жашоого жакшы камдаган. Атасы кудалап койсоң, ал кыздың эч ким албаган. Кудалап койгон жерине эң анан кыздын атасы кулпурган кезде кар арнаган. Ошол салмактап баарын чечишкен салтыңдан, кыргыз, айланам. Мынакей, энесин көрүп кызын ал, эскирбес элдин макалың эсиме түшөт кайрадан. Анткени менин болсоң уулум бар, сенин болсо кызың бар. Сага дагы сыйым бар, мага дагы сыйым бар, сыйың бар. Ай сабаң, өзүң эп көрсөң, сага айтайын деген сырым бар. Сенде жаркылдап өсөр гүлүң бар, менде жарыгын чачар күнүм бар. Кудалашсак канатет, кудагый болчу түрүң бар. Анткени Жакыптан калган салт экен, жакшынын кызын алчу экен. Манастан калган салт экен бул, мал берип кызын алчу экен. Жети атасын иликтеп, анан жетилсе сөйкө салчу экен. Биз ошол кыраандар жолун тандайбыз. Экөөбүз кыз жигит боло албайбыз. Экөөбүз тең бүлөлү, өзүбүздү кармайбыз. Балдардын келечегине барктуу жашоо камдайбыз. Анан туура көрсөң, ай сабак, ошол бел бешик куда, бел куда деп койгондой, бешик куда болсок канатет, биз ошол бабалар жолун чамбайбыз. Анткени апасын жакшы тандаган менин Амирхан деген бар балам. Аял затын сыйла деп ага ар күнү насаат арнагам. 5 жашка толду жаңыдан, билимгең өзүн арнаган. Адептин суусун ичүүдөн аруулук аккан дайрадан. Жаш кезде кудалашканды мен жандансам деймин кайрадан. Кызыңды бергин балама, кызыңдын тал чачын жерге түшүрбөйт менден тарбияң алса, жан балам, эй. Эй, көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Кудуңдап байкем тимеле, кудагый кылам деп сүйлөйт. Жамактап айткан сөзүңө жарданып эл журт карайбы? Көсөм элим, жооп бер, бул куда болууга жарайбы? Эй, өзүңүз деле билесиз, турмуш деген узун бел. Энесин көрүп кызын ал, атасын көрүп кызың бер. Кудагыйга арналган колуңда жебир гүлүң жок. Кудагый болор түрүм бар, сенин куда болор түрүң жок. Эй, каныкейди Манас аларда калыңын жакшы камдаган. Кам көрүп Жакып атасы калыңдын малын айдаган. Жандык бодо аралаш жердин бети жайнаган. Ээрчитип кызматчыларына эшигине байлаган. Эй, тогуз торолук баласың, топоз жылкы багасың. Казармандын жерине каалаган малды жаясың. Маржан күмүшүң бар беле, малдыго бере саласың. Кудагыйың коон жейт, жериңе чыкпайт эч нерсең, жемишти кайдан табасың? Эй, кызымды бербейм сага деп көңүлүң кантип чөктүрөм? Энемин байке кызымды бактылуу болсун деп жүрөм. Алымбектей шер өстүрө, мен Курманжандың өстүрөм. Эй, калк алдында тайманбай коемун катуу талапты. Кызымдың алам десеңиз, өстүрүңүз Манасты. Ток этер жерин айтайын, бербей сизге узун жооп. Манастың эмес, көбөштү өстүрүп алган болсоңуз, сизге бере турган кызым жок. Баракелде. Кыска кайрак, Тынчтык байке. Карындаш, андай дебегин, камдагын сөздүн тереңин. Каршылаш, душман эр болсо, мен кайыштай ыйлеп керемин. Бирок кыздын кырк чачың улуу дейт, кыз кишилерди сыйлаймын. Боорукер айкөл элемин, жаркылдак мүнөз Айсаба, жан дүйнөңдү сеземин. Акындан чыккан, аялдан чыккан төкмакын сенсиң, ар намыстуум желегим. Анан куда гүл бербей койдуң дебегин. Жердин үстүндө гүлдөрдү жолдошуң берет бир сага. Мен жер үстү мындай коеюн, сен үчүн Марска барып келемин, башка планетанын гүлүн теремин. Эгер башка планетанын гүлү жакпаса, кыргыздын сиздей кызы үчүн канымды дагы беремин. Эй, баракелде. Кудагый, мага таарынба, калыңга даяр малымда. Ал эми баламдын ойлонбо тарбиясынан. Ошпур бар биздин айылда, кеңешин берер бакайдай кемеңгерлер жанында. Эрман Асалымбектердей эл уулу болот буйруса, эмтеден көрсөм камылга. Ал эми сен көбөштөрдүң айтпагын, көбөштөр жок менин канымдан, ал кудайым берген багымда. Ал эми ата, сиз айткан кыздың алам дейт балам азыр бала чагында. Сузактын жери жапжакын, ал тогуз доронун жанында. Суйкайган сулуу кыз үчүн балам барганга даяр кабылда. Атактуу макмал турганда, алтын маржандайында. Жер жемиштеп кооптонбоңуз, кудагый, сиз үчүн коон өстүрөм нарынга. Ай, баракелде. Баарысын өзүң түшүндүң, эми баарысын жакшы бүтүргүн. Азыр уйдун сүтү 100 сомдон, ал жагын мен да түшүндүм. Сүт акыңызды берейин, баасы кандай сүтүңдүн? Баракелде, кыска кайрык. Ыр менен калк кумарын жазбай кетсем, о калкым, алкышыңдан албай кетсем, арбагым айрапамдан таарынбайбы, айтылууң обонуна салбай кетсем, майрапамдын обонуна салбай кетсем. Калк ичинде бийиктесин беделиңиз, ылайым элге тийсин керегиңиз. Асмандагың айдалып берем дегендейби, нарынга коон өстүрөм дегениңиз, нарынга коон өстүрөм дегениңиз. Кызымды миң түйшөлүп тапкан элем, түн уйкумдун үч бөлүп баккан элем. Сүтүңдүн баасы канча деп сурайсыз, өлчөнбөйт сүттүн баасың акча менен, өлчөнбөйт сүт акысың акча менен. Элим, мага дем берсең ачылайын, жооп берүүгө кантип мен шашылайын? Кызымдын атакеси залда олтурат, жооп берип койсун, сизге чакырайын, жооп берип койсун, сизге чакырайын. Куданы чакырып алалың, анда калкым бир колду чабалы. Жолдошун чакырып алалы, жоон топ кыргыз баарыбыз жакшылап колду чабалы. Баракелде. Мынакей күйөө балам оолда, көрдүңөр келе жаткан баланы, жаркылдап турган жамалы. Мынакей, күйөөсүз жалгыз баспаган бул кудагый кандай жакшы адам. Өнөрүн дайым барктаган, өзгөчө сүйүп даңктаган, катуу сөздүн айтпаган. Анан көңүлүнө тийип көк таштай бул көп түйшүктүн артпаган. Ой, бул күйөөсү канатындай майранын кадыр баркын сактаган. Ушул ак жолуң азамат экен, сенин ак шумкар кылып таптаган. Баракелде. Эми мен куданы кантип согоюн, куда менен кудагый купулуңарга толоюн. Ой, чекемдин арчып силер деп мен мейли чертмегимди коёюн. Эгерде чыйрыгы бергер калсаңар, мол чепкенимди даң ороюн. Куда менен кудагыйды мен дагы ал акыбалын сурап алчудан болоюн. Элимде катуу айтпаган негизиң эч качан эне кишиге. Арпа буудай чөп кирет аргымак аттын түшүнө. Калыңды бергин куда деп менин кире бергиле түшүмө. Бирок калың жанагы сүт акысына келгенде баары тең шартка карап чечилет. Болбосоң ааламдын бүткүл байлыгы негизиң арзыбайт эне сүтүнө. О, куда кандайсың, кудага көңүл бурайын, куда деп кулду курайын, бүгүн кут кылды сени кудайым. Кудага кезек берейин, куданын сөзүн угайын. Эй, Вали. Уул кызыбыз чоңой элек, чыдасаңыз. Чоңойгуча далай-далай кырдашабыз. Атасынан сураган кыздын колун, ата бабам салтын сиз уласаңыз. Апасынан сурабай таттуу кызым, атасынан биринчи сурасаңыз ай. Баракелде. Чыктым мында жубайымды колдош үчүн. Жүрөгүндө муңайым иш болбош үчүн. Күнү түнү талыкпай эмгектенем. Үй бүлөмө бакыт нуру орнош үчүн. Кызым дагы жубайым да аманатым. Жашаймын ушуларды коргош үчүн. Эй, Вали. Эй, Вали. Эй, баракелде. Баракелде. Тарынба кудалыкка көнбөй койсо, тарынба кудаң кызын бербей койсо, татынакай хан бикемди берсем берем, тынчтык байке уулуңуз мендей болсо. Тар жолдо да кенен жолдо колдоп алар, тапшырамын кызымды күйөө балам мендей болсоң ай. Баракелде, убакыт акындар. Калыстар тобу убакытты өзүңүздөр эске албасаңыздар, акындар эргип калган кезде токтотуу эл менен чогуу дагы мүмкүн болбой турган чагы. Ак жол жубайың сени кел десе, монтип жүгүргөн бойдон келесиң. Ак комуз кармап төк десе, дарооң ырдап бересиң, дарооң эле төгөсүң. Албетте жубайыңдын айтканын баарынан ыйык көрөсүң. Мен байкап калдым, ак жолум. Биринчиң Айсабаның эптеп көндүрсөм, ак жолум, айла жогуңдан көнөсүң, эй. Ак жол, айтышам деп чандандың, аябай катуу жандандың. Ой, бөрү көз менен карайсың, тим эле бөлөсүндөй Вандамдын. Күйөөм чыкты деп, Айсаба, аябай катуу шаңдандың, аябай катуу жандандың. Айтышпай эле жүрчү эле күйөөң, айтышып жатсаң, чынында аябай катуу таңдандым. Ой, акын эмес, күйөөсүн акын кылып салыптыр. Могул Айсабанын туугандар, амал көйүнө таң калдым, эй. Эң Айсабаң, Айсаба, эми алдыны көздөй жөнөгүн. Буйруса, арбыйда берсин өнөрүң, башында майрапанын салып онун. Майрадай кызды төрөдүң, бүгүн болсо барпатанын салдың онун. Барпатадай, барпыдай уул төрөгүн. Түшүнгүн, акын ардагым, түйшөлтө тобун салганың, түйшүккө салып күйөөңдү түрдө ондорду салбагын. Аракындын салып обонун, сен ак жолдун шайын албагын. Аябасаң, ак жол, бир күнүң аческе берет алганың. Эгер макул, мага макул болбосоң, 20 акындын салгын обонун, буюрса, 20дан ашсын балдары. Эй, баракелде, рахмат, акындар, убакыт. Эми эл күлсүн деп эптедим, эзелкиниң эстедим. Тамашаң элди күлдүрөт, таңшый берсин чертмегиң. Тартышып койдук калп эле, айланайын, Айсаба, таарынып мага кетпегиң. Чын дилден калкым кол чапса, чыга берет үнүбүз. Эл менен атып таңыбыз, эл менен чыгат күнүбүз. Жакшылап элим сүрөсө, жаркылдап турат жүзүбүз. Буюрса, талантың мыксын, Айсаба, таттуу болсун тилиңиз, тоонун мөлтүр суусундай, анан таза болсун дилиңиз. Чарчап келген күйөөңө чай куюп тосуп алгының, чачык болбой үйүңүз. Анан кызыңыз жакшы кыз болсун, 40 өрүм чачын түйүңүз, кер маралдай керилтип кеп такыясын тигиңиз. Анан үкү топу кийгизип, маңдайынан сүйүңүз, таалайлуу кыздан болгуң деп таңдайынан сүйүңүз. Буюрса, балама менин бап келип, бактылуу болсун кызыңыз, бактылуу болсун уулубуз. Эми мындан ары куда кудагый болуп калдык го. Айтышсак, сахнадан гана айтышалык экөөбүз. Жолуккан жерден айтышпай, жолуңуз менен жүрүңүз. Эй, баракелде, рахмат, убакыт.